Урматтуу жамаат, والآن اسمع مرة ثانية واستبدل الرجل هو أنت. Эми бүгүн кээде Кудайдан уялбастан күнөө кылууну каалагандар бар. Мына ошондой адамдардын бирөөсү Ибрахим ибн Адхамга келип: «О устаз, о имам, мен диндин баардык талаптарын аткарам, бирок кээде күнөө кылгым келет. Күнөөгө мага бир жол таап берсең», — десе, «Алланын жеринен чыгып күнөө кыл» десе, «Жердин баардыгы Кудайдыкы», — дейт. Андай боло турган болсо, Кудайдын жеринде күнөө кыласыңбы? Башка жолу жокпу? Жолу бар. Алланын рызкысын жебей күнөө кыл. О имам, ырыскынын баардыгы Кудайдыкы. Алланын рызкысын жеп туруп күнөө кыласыңбы? Эгер күнөө кылам дей турган болсоң, анда эртең малакил маут келгенде «Токтоп тур, мен күнөөлөрүм көп, тобо кылып алайын» деп өлүм периштесин токтотуп турасың, анда күнөө кыла бер. Ал өлүм периштеси келгенде бир секундта кечиктирбейт, о имам. Андай боло турган болсо, кантип күнөө кыласың? Эгер бул да колуңдан келбесе, анда болсо дагы күнөө кылсаң болот, башка варианты бар. Эртең тозок забания периштелери келип, тозокко сүдүрөп жөнөгөндө «Кое бергиле, мен бейишке барам» деп, ошолордон кутулуп кете алсаң, күнөө кыла бер. О имам, бул да мүмкүн эмес. Ал забания периштелери гилазун шидат ла ясуна ма амарахум. Аллах буйруган нерсеге тоң моюндук кылышпайт. Ва яфалуна ма ю'марун. Алар Кудай буйруган буйрукту кынтыксыз аткарышат. Алардын колунан кутулуу мүмкүн эмес. Анан кантип күнөө кыласың дейт. Мына ошол Ибрахим ибн Адхамга келип, суроо сураган адам өзүңсүз. Ордуңа коюп көр. Бадама сами'та сал нафсак хаза суал ама тастахи мин Аллах. Ошол адамдын ордуна өзүңдү коюп көр. Эртең забания периштелерден кутулуп кетесең, күнөө кыла бер. Малакул маут келгенде «Туруп тур дагы бир күн» дей алсаң, күнөө кыла бер. Аллах берген ырыскыдан жебей, өзүңдүн ырыскыңдан жеп туруп күнөө кыла алсаң, кыла бер. Бирок Алладан башка да ырыскы жок. Алладан, Аллах көрбөй турган жерге барып күнөө кыла алсаң, күнөө кыла бер. Бирок Аллах көрбөгөн жердин өзү жок. Асман жердеги жети кабат жердин астын, деңиздин түбүндөгү киттердин, мына ошол таштардын ичинде нелер, маржандардан бери билген Аллах сиздин көкүрөктөгү, жүрөктөгү нерселерди да билүүчү зат. Аллах ошонун баарын билсе, ошонун баарын берсе, анан бүгүн биз Кудайдан уялбайбызбы? Аллах берген жакшылык, неаматтарды эстеп, мына ошол Кудайдан уялыңыз. Өзүңүздөн өзүңүз. Урматтуу жамаат, өзүңдөн өзүң сура: Аллах ушунча жакшылык берсе, Кудайдан уялбаймынбы деп. Көздү берген ким бүгүн? Аллах. Көпчүлүгүбүз «Аллах берди» деп айтабыз. Бирок көздү Кудай берди деп туруп, көз менен күнөө кылганда уялбайбызбы? Кээде кулакты ким берди десе, «Кудай» деп айтабыз баардыгыбыз. Бирок ошол кулак менен арамды укканда күнөө кылбай уялбайбызбы? Кээде путту ким берди? Кудай берди. Пут менен күнөөгө басып барганда Кудайдан уялбайбызбы?